Bir, iki. Kış çildesinde mi olsun deyip kalın giyinip. Arganday gönüngülördü jası o Arbaşı rayonun Can Güçerliler Mektepini okuçlar için görünmüş görünür. Gün jılu mezgilinde anca bilinmegeninden kışkısın 25-30 gradusu suğuka çıdaş kıyla kıyın. Futbol oynayıp desek putuğusu çırtılıp, kolu putuğusu şüşüp, oşan tip mındaylı asele oynayıp klaska erkedeyiz. Mayla yok, ne alası şimdiğinde. Buna ösümüzleri görüp duranda kışın günü vallaha kardı gülü var oynayız. Günün soğuğunda aybay kınalat balдар. Тилекке каршы сөз болуп жаткан Жолдубай Кайыпов атындагы орто мектептин бул көйгөйүн чечүүгө аракеттер жасалган менен азырынча анын кайтарымы байкалбайт. Ал эми ушул билим уясынын бир бөлмөсүнө жайгашкан балдар бакчасындагылар кроваттарын жоктунан минтип жерге жатышууда. Бала бакчабыз жок. Ушул Кайыпов мектебинин бир башында бир класс алып ушул жерде полдо жатышып балдарыбыз. Ушул жерде тамак ичип условия жок. Андан тышкары ушул айылда четкертебек суу сактагычтын башына ушу сооружение куралды деген эле резервуар. Ошону куралбай атабыз. Ушундай эле Оорубал Кочкорондогу Абылгазы уулу Ишен Ал атындагы орто мектепте да түзүлгөн. Карамойнок айылындагы бул билим уясы 1938 жылы курулгандыктан азыр аны пайдалануу түк мүмкүн эмес. Ушуга болбой, мындагы 200 окуучунун өмүрү тобокелге салынып, билим берүү дале улантылууда. Мындай кадерлик накыры жаман бүтпөсө болду. Бөлөкбай Шеримбеков, Чолпонбек Абасов, Коомдук 1-канал, Нарын облусу.